Саламатсыңарбы, жаш достор! Маанайыңар кандай? Анда «Кумурска менен көгүчкөн» аңгемесине көңүлүңөрдү бурамын. Жакшылап кунт коюп, көңүл бөлгүлө. Бир күнү кумурска өзөнгө келди. Өзөндөн суу ичмекчи болду. Ал суу ичип жатканда толкун болуп, кумурска сууга агып кетти. Аны бир көгүчкөн көрүп калды. Көгүчкөн оозуна бир бутакты тиштеп келди да, кумурскага таштады. Кумурска бутакка жабышып, жээкке чыкты. Кумурска жээкте туруп, тузакты көрүп калды. Ал тузакка коён, каз, тоок жана башка канаттуулар байкабай түшүп калышкан. Тузактын алдына жем чачып коюп, аңчы карап турат. Көгүчкөн аңдып жаткан аңчыны көрбөй, тузакка бара жатат. Кумурска муну көргөндөн кийин жөргөлөп барып, аңчынын бутун чагып алды. Аңчы кыйкырып жиберди, көгүчкөн учуп кетти. Бул окуяны өз желесинде байкап турган жөргөмүш достук кыйбастык экендигин түшүндү. Көрдүңөрбү, балдар, аңгеме жактыбы силерге? Азаматсыңар! Мен силер менен болдум. Мындан ары тыгыз байланышта болуп турабыз. Көрүшкөнчө саламатта калгыла, жаш достор!